Миңдеген адамдар ашыкча салмактан жабыркап, аз албай жүргөн бир убакта ошондой эле сандагы башка адамдар тескерисинче салмак кошо албай арыктыктан жабыркап жүрүшөт. Бүгүн мен ошол салмагы жетишпей аткан адамдарга бир эки сунуш айтып өтмөкчүмүн. Бирок салмак кошуш керекпи, керек эмеспи? Биринчи ушул суроого жооп берип алсак. Мисалы, менин боюм 1,70 сантиметр болгондо, салмагым 65 килограмм же андан көп, 75 килограмм же андан аз чыга турган болсо, мен эч нерсе кылышым шарт эмес, анткени менде баары жайында, бул дээрлик норма болуп эсептелинет. Ал эми 1,70 боло туруп, боюм салмагым 64 килограмм же андан аз чыга турган болсо, же 75 килограмм андан көп чыга турган болсо, сөзсүз түрдө же арыктаган аракет кылышым керек болот, 70ке түшүргөнү. Ал эми 64дөн аз чыга турган болсо, толгон аракет кылышым керек болот. Боюбуздан бир 5-6 килограммга чейинки айырма бул жакшы эле болуп эсептелинет. Андан аркысы кандайдыр бир ооруга карай аракет болуп калышы мүмкүн. Организмибизден кыйынчылык башталган деп түшүнсөк болот. Андыктан сөзсүз түрдө салмак кошконго аракет кылыш керек болот. Эми кантип толобуз? Ошол суроого жооп бергени аракет кылайын. Эскертип кое турган нерсе, толуш үчүн аракетти көп убакыт бою кылууга болбойт. Анткени бул кан тамырлардын оорусуна алып келиши мүмкүн. Атеросклерозго алып келиши мүмкүн. Акыры инсульт менен инфарктка алып келиши мүмкүн. Ошондуктан мен айта турган сунуштарды кыска убакыт аралыгында гана сынап көрөсүз. Мисалы, бүгүн таразга түшүп көрөсүз. Боюңуз 1,80, салмагыңыз болсо 74 килограмм же андан дагы аз. Анда толгон аракет кыла баштайсыз. Бүгүндөн баштап аралыкты белгилеп коесуз. Мисалы, 2 ай же 3 айдын ичинде мен 3-4 килограмм кошом деп өзүңүзгө максат коесуз дагы керектүү болгон аракеттерди аткара баштайсыз. Жана 2 айдан кийин же 3 айдан кийин дейли ашып кетсе, ушул аракетти токтотосуз дагы күнөөлүк нормага кайтасыз. Жана балким диета да кылып бир аз. Эми диета дегенде өтө аша чабыштын кереги жок. Болгону бир аз сактанасыз деген эле сөз. Эми толуш үчүн эмне кылыш керек? Ошого токтолоюн. Толуш үчүн, мисалы, артташ үчүн эмне кылыш керек деген суроого жооп бергенде, кыймыл аракетти көбөйтүп, жеп аткан калорияны азайтыш керек деп айтчу элем. Эми толуш үчүн ушунун тескерисин кылыш керек болот. Калорияны 500 килокалорияга, балким андан дагы көп кылып күнөөлүк норманы ашырасыз. Ал эми кыймыл аракетте болсо тескерисинче азайтыш керек болуп калат. Мисалы, алдыңыздан лифт чыгат жана тепкич чыгат. Ошондо лифтти тандап, ошодон көтөрүлүп кете бересиз. Күнөөлүк турмуштагы бардык аракеттерде, бардык ушундай кыймыл аракетти жасаш керек болгондо, мүмкүн болушунча азыраак кыймылдаштын мүмкүнчүлүгүн тапкан аракет кылсаңыз жакшы болот. Бирок эскертип коеюн дагы бир жолу, бул убактылуу эле нерсе. Анан дагы айта турган нерсе, тамак ашка келгенде, 30 жашка чейинки куракта болсоңуз, сизге эч кандай чектөө жок, алдыңыздан чыккан бардык нерсени жей берсеңиз боло берет. Анткени сизде бардыгы органдарыңыз, бардыгы өтө жакшы иштейт. Жеген бардык нерсеңизди сиңирип берүүгө жөндөмдүү. Ал эми сиздин жашыңыз 30дан жогоруга өткөн болсо, бир аз өзгөчөлүктөргө ээ. Ошолорду айтып өтөйүн. Мисалы, 30 жашка чейинки курактасыз дейли, 20-30 жаш аралыгында, салмагыңыз аз дейли, анда сиз эч нерсени тандабай, бардык нерсени, даже баягы фастфудтарды жей бересиз, коланы иче бересиз, фантаны иче бересиз, бардык ширин сууларды дагы иче бересиз. Жана дагы камыр тамакты көбүрөөк жей берсеңиз боло берет. Аянбайсыз. Ошентип калория кошуп алуу мүмкүнчүлүгү сизде бар.
Бирок өтө көп убакытка эмес, башында эскерткенимде 2 ай болгону. Андан кийин 1 ай же 2 ай сактанып, жакшы жүрөсүз дагы салмак кошулгандан кийин. Мүнөздөп тамактанып жүрөсүз дагы, кайра 2-3 айдан кийин дагы 1-2 ай ушундай салмак кошкону аракет кылсаңыз болот. Мисалы 1 жылда 2 жолу, 3 жолу ушинтип 2 айдан аракет кылсаңыз деле дээрлик 10 килограмм кошуп алуу мүмкүнчүлүгү бар. Жана салмак нормага жетип калгандан кийин кайра аракет кылышты улантыштын кереги жок андан ары. Кадимки күндөлүк нормада кантип тамактаныш керек, ошого кайта бересиз. Ал эми сиздин жашыңыз 30дан жогору болсо, мында кандай өзгөчөлүктөр бар, ошолорду айтайын. Мисалы, көп тамак жесеңиз дагы клетчатка деген эмне экенин билесиздер. Бул өсүмдүк волокнасы жоон ичегидеги баягы ичи катып калуу мүмкүнчүлүгүн азайта турган азыктар. Бул көбүнесе жер жемиштерде бар. Кабыгын сыйрыбай, таза жууп туруп жей берсеңиз жакшы болот. Ошолорду жегенде канча көп жоон ичеги пресстелсе дагы сүрүп кетет. Күнүнө кеминде 50-60 грамм ушундай жер жемишти жеп турушуңуз керек болот. Тамак аштан сырткары жашылчаларды көбүрөөк жешиңиз керек болот. Анткени эгерде сиз камыр тамак деле көп жей берсеңиз, шириндиктер деле көп жей берсеңиз, сөзсүз түрдө ичиңиз катып калышы мүмкүн. Жана бул нерсе геморройго алып келиши мүмкүн. Жана ичегинин ооруларына алып келиши мүмкүн. Дагы айта турган нерсе, инсулинди көбөйтүшүбүз керек болуп калат. Эгерде инсулиниңиз көп боло турган болсо организмде, табит ачылат. Алдыбыздан чыккан баардык нерсени жеш мүмкүнчүлүгү пайда болот. Табитибиз жогорулап. Андыктан инсулинди көбөйтүш керек болот. Инсулинди кантип көбөйтүш керек десеңиз, ширин нерселерди көп жесеңиз, кайра эле курсак ача берет, тез эле. Андыктан ширин нерселерди көп жешиңиз керек болот. Табит ачыш үчүн жана көбүрөөк азыктаныш үчүн. Кыймыл аракетти бир аз чектеген жакшы болот. Жана дагы негизинен ушулар, бирок дагы бир жолу эскертейин, көп убакытка аткарбаңыз, 2-3 айга эле кылыңыз. Кийин нормалдуу турмушка аралашып туруп, дагы кайрадан кыла берсеңиз боло берет. Негизи эсимде калганы, айткым келген сөздөр ушулар окшойт. Ашыкча салмак деле минус, тескерисинче салмак жетишпегени деле минус. Андыктан нормага жеткенге аракет кылыңыздар. Ушундай өйдөдө айтылган сунуштарды аткарып буюрса, бардыгы жакшы болот. Салмагыңыз нормага түшөт деп ойлойм. Анан тезирээк сүйлө деп айтып атасыздар. Тезирээк эле айтып койсо дагы болот. Бирок адамдын кабыл алуусу ар кандай болот. Мисалы, сиз тез сүйлөгөндү кабыл алып түшүнө ала бересиз. Кээ бир адамдарга жай сүйлөгөн нерсе керек. Анткени кабыл ала албай, үлгүрбөй калышы мүмкүн уккан сөздөрүн түшүнгөнү. Андыктан бир аз жайыраак сүйлөшүмө туура келет. Туура түшүнөсүздөр деп ойлойм.